Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарда Kia K5. Чыгарылган жылы 2019, кыймылдатыш көлөмү 2, бензин. Байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Келиңиздер, K5тин салонуна биргеликте назар салалы. Охо! Караңыздарчы, туугандар, салондор кожаный, ташбаканын терисинен жасалган салондор го. Полный комплектация, жүрөк котормосу өзү которот. Мен сиздерге сырт капалын айтып өтөйүн. Охо, сырт капалы черный пантера. Өзүңөр көрүп тургандай, Кыргызстан номерде, дөңгөлөктөрү жеңил титан дискадан жана жайкыга тапочкага которуп койгон. Мен сиздерге бул К5тин баасын айтып өтөйүн. 12,5 миң доллар кеми бар. Оштон туруп дальныйды жакса, төө ашынын жайлоо.